Тамак жасоо чыныгы кесипкөйлүк ыкманы талап кылат. Дасторкондо кооз жасалгалоонун сырларын ачып, тамакты даамдуу жасап, аны мейманга туура тартуулоону билүү — бул чыныгы өнөр. Адамдын маанайы даамдуу жасалган тамакка гана эмес, ошондой эле мейманга кандай сунуш кылынганына дагы байланыштуу болот. Официант — ресторандын жүзү жана андагы негизги кызматкерлердин бири. Анын ийкемдүү кесипкөй ишине өтө көп нерсе байланыштуу. Тейлөө тармагында майда, маанисиз нерсе болбойт. Мейманкана бөлмөлөрүн жыйыштырчу адис — бул орчундуу жана жооптуу жумуш. Чыныгы кесипкөй бул жумушту аткаруу менен мейманканадагы жагымдуу жана жайлуу шарттарды түзөт. Кесипке үйрөнүү менен бирге сиз мамлекеттик үлгүдөгү диплом менен сертификатка ээ боло аласыз. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигине караштуу Башталгыч жана орто кесиптик билим берүү агенттиги. Кесиптик техникалык билим — келечекке ишеним.